Давай, досум. Урматтуу бүгүнкү күбөлөр, досум Аяшым, сиздерге чын ден соолук, мындан кийинки жашооңорду таттуу өткөргүлө. Ушунча келип берген достор, силерге дагы рахмат, ушундай эки жашты сыйлап келип бергениңерге. Ошо көптү күтсө көл болот дегендей, бүгүн көпчүлүк сөздөр бактылуу болот дейт. Силерге только бакыт каалап кетебиз, досум. Элиске да ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, Элис дагы ошол күндөн баштап өзү үйлөнүп аткандай эле толкунданып, бир туруп ыйлап ийет, бир туруп күлүп ийет. Кудай мага да жуктурсун деп кайра кайра Рустамга жабышып коет. Ошол, досум, рахмат сага дагы. Келиңиздер анда, баарыбыз эми кезектешип айтып кете берели. Жок, убакыт кетип калды, досум, уже 2 саат. Эң негизгиси, эки жаш досум Аяшым, бактылуу болгула. Аллахым экөөңөргө бактылуу өмүр берсин. Эң негизгиси, бактылуу, берекелүү өмүр берсин. Бири бириңерди ар дайым урматтагыла, сыйлагыла, өйдө да өбөк болгула, ылдый да чөлөк болгула. Биз эми үйлөнүп көрбөгөнбүз, Руслан, айтасың да кийин үйлөнүү кандай экен. Негизгиси, эң негизгиси, Аяшым саат 10го чейин уктап жатпаган, эшикти катуу какпаган, кайната менен кайнатаны какпаган, главное, ушу Рустамдын мазисын чакпаган келин. Ошону беребиз. Анан ошол эң негизгиси, экөөңөргө Кудайым салих салиха перзенттерин насип этсин. Буюрса, эмки жылы ушул жерде отурган жалпыбыз аяш ата, аяш эне деген статуска ээ болуп, жээнтек тойдо, бешик тойдо жолугууну Кудай бизге насип этсин. Кели бир сыйра ашказандарды жылмайта алган болсок, жалпыбыздар жарым сааттык антрактка чакыралы, бийлейли, ырдайлы, ошол жактан дагы тост айтабыз. Анан эң негизгиси, мына Эрнис отурат бул жерде, эң жакын дос болуп. Бүгүн ар кандай белектерди, акчалай сыйлыктарды уюштурганбыз. Анан эң негизги приз: бүгүн ким активный, ким шаңдуу ырдап, бийлеп отурса, 30 күнгө путевка бар. 30 күнгө путевка Дубайга эмес, Ысык көлгө эмес, Кытайга эмес, 30 күнгө путевка Эрнистин үйүнө. Келиңиздер, жалпыңыздар, анда бийге чакыралы. Эки жашты алып алалы, а кыздар, давай.